Жакшысыңарбы? Эме, мен бул Өмүрбекке кошулганыма 4 жыл болот. 4 жылдын ичинде эме арасында көп жолу эме болуп калып аттым, бирок менин эмем өзгөрүүлөр аябай көп болгон. Унутуп дагы калам, бирок унутпаганымды айтам. Негизи эң биринчи могу бетиме чыкканда бир нерсе, мындай тоголок тоголок нерсе чыккан могу эки жеримечи. Страшный деп коркутушкан да. Эми мындай эмеге бар, врачтарга бар, кестир, алдыр дешкен. Мен анан барган эмесмин, эч кимге да айтпай эле өзүм эле сезип, коркуп жүрө бергем. Эми анча мынча көргөндөр айтып аткан. Анан ошол дагы жоголуп кетти да 2 айда эле, 3 айда, почти 3 ай эле медитация жасаганымда ошо жоголду. Анан кулагымда аябай катуу шум бар эле, бакырып жүрөт эле, укпайт элем бир кулагымчы. Бир күнү эле кетип барсам эле, ошол маршруткада кулагыма бирөө келип аткандай болду да, так деп эле кулагымды бекитип, эми бир нерсе болгон го деп эле ойлоп калдым да. Эчтеке болгон жокмун. Кулагымды чаап кайра ачсам, баягы шум жок, шум да жок болуп кетти. Анан дагы бир күнү жасап атканымда эле ашказаным ооруй баштады. 3 күн катуу ооруду ашказаным, турбай эле жаттым. Кулагымдын ичи ооруду, көзүмдүн ичи ооруду. Анан эми ушинтип эле өлөт экенмин да деп эле жаттым. Медитация жасаганымды эле унутуп калдым. Кайра жасай бердим эстеп алып. Анан кызыма чалдым Россияга. Ал дагы ошол: «Э, апа, менин ашказаным ооруп атат, кулагымдын ичи ооруп атат, көзүм ооруп атат», — деп мага эме кылат да, айтат. Э, кудай! Анан айтпадым агачы. «Жакшы болуп каласың, жакшы болуп каласың», — деп койдум. 3 күндөн кийин чалсам, ал дагы жакшы, мен дагы жакшымын да. Ушундай эмелер көп болгон. Эми айтып берсем, аябай көп. Бетиме дагы тийип отурганда бир мындай аттын мындай жары болот го, кыл дегенде ошондой мындай жасалып, бетимдеги байкын нерсе ошондой жоголду деп ойлойм да мен. Ошондой көп болду. Эми мындай өзгөрүүлөр аябай көп болгон, унутуп да калып, мага Геморрой, андай мындай цистит, мистит, мындай жок беле? Бар эле, унутуп калдым. Мына, цистит бар эле, бөйрөгүм ооруйт эле, булар жашоолду. Анан менде эми артрит башталган эле бутуманчы. Артрит жакшы азыр. Грыжа бар деген, грыжа деген вообще жок. Мына баскан мындай чуркап эле кетип атам го, жакшымын да. Мындай баардыгы айтат: «Аябай сонун эле жүрөсүң, кайериң ооруп атат?» — дейт. Оорубай калдым деп эле айтам, баардыгын айтам мен. Цистит канча убакта жок болду, канча жылдан бери эле? Бир 3 ай дагы. Мен көп өзгөрүү болуп кетти да, эстей албайм, бирок 4-5 ай болду. Тынымсыз машыктыңыз? А? Тынбай машыгып аттыңыз да? Ооба, эми көп, бир 3 ай, 4 ай, 5 ай жакшы жасадым. Анан кийин көп иштер болуп кетти. Эми баягы турмушта болот го, ошентип бир токтоп калат, кайра дагы жасайм, ушинтип жүрөм да, эч таштай бергим келбейт да. Анан дагы бир нерсени айтам, унутуп калдым. Мен намаз окубайт элем, оорозо тутпайт элем. Вообще оорозо тутканда эле ашказаным кармайт эле да, 3 күн жатып калат элем, мындай ич тута албайт элем да. Эми ошо Өмүрбек немесин баштагандан кийин орозону мына төртүнчү жыл туттум. Туттум, аябай сонун туткан. Тутканда дагы баягы биринчи, төртүнчү күндөрү дагы баягы кошумчалар бар го, ошондой тутам. Намазды аябай кызыгып окуп, баягы тахажжудтарды окуп, ушинтип уктабай калдым да. 3тө туруп кетип, 4тө туруп, жеңил болуп. Анан арадан кичине эптеп калганда кайрадан мына баштап, кайра жасай берем да мен эстеп. Акырындык менен, акырындык менен. Ошентип азыр кудайга шүгүр, ыраазымын. Баардыгыңыздар жакшы болосуздар, эч качан ойлонбой ошо өмүргө катышыш керек. Мен аябай сыйлайм, жакшы көрөм, өзүм бир тууганымдай. Аябай жакшы, өзү баягы кичинекей бала да, мындай өзүн эме кылбаган, көтөрбөгөн. Баарыбыз, баардык душа да жакшы көрөт экен сени.